16 мартта Коргоо министрлиги Тейбас Тренинг борбору менен биргеликте жол тандабастардын жарышын уюштурду. Мында өзүнүн унаасына ишенген спортчулар келип, болгон дарамети менен ат салышты. Алгач Кыргыз Республикасынын мамлекеттик гимн ойнолуп, иш-чара шаңдуу башталды. Эми бүгүнкү ушул жакшы бир мероприятияны биз ушул Тейбас деген фирма менен чогулуп, ушул бүгүнкү күнгө өткөрүп атабыз. Бул мероприятие ушул биздин жаш өспүрүмдөрдү ушул биздин патриоттук сезимге тарбиялоо боюнча жана ушул биздин элди ушул өзүнүн баягы энергетикасынын баарын ушундай бир талааларда ушундай бир чоң чоң жакшы бир мероприятияларды чыгарып алсын деген бир оюбуздабыз да. Коргоо министрлиги мына уже өзүбүздүн танк кадробузду бердик жана биздин өзүбүздүн командаларыбыз катышат. Ошондой эле биз азыр ушул жерден шоу көрсөтөбүз, жанакы спецназ көрсөтөт, квадроцикл джиптер менен БМП БТРлар менен ошолорду көрсөтөбүз, дагы башка бир приздерибиз менен ошолор менен колдоп атабыз. Коргоо министрлигинин атайын даярдыктан өткөн жоокерлери көрсөткөн машыгууларда элди кайдыгер калтырган жок. Ошентип көптөн күткөн жарыш башталды. Биринчи жарышка 9 унаа катышып, алардын 3 Коргоо министрлигинен чыкты. Жарыш өтө кызуу жүрүп, арасында суусу кайнап кеткен же башка себептер менен токтоп калгандары да болду. Бул негизи бул эң биринчи военно-патриотический воспитание биздин самый главный цель болуп атат. Экинчи жактан жаз келди. Мындай спортивный сезонду ачыш керек. Бул мелдеш бул жылы биринчи болуп атат. Бүгүнкү жол тандабастардын жарышы эки бөлүктөн туруп, биринчиси каалоочулар өз машиналары менен катышса, ал эми экинчиси атайын даярдыктан өткөн унаалардын катышуусунда өттү. Жарыштын экинчи бөлүгүнө чыккандар атайын ушундай жарыш үчүн даярдалган автоунаалар болду. Булардан да 9 катышуучу мара сызыгына тизилип, элге мурункудан дагы кызыктуу жарыш тартуулашты. Первым.
носит имя Фортуна. Жыйынтыгында Казакстандан жана башка жарыштардан биринчиликти колдон чыгарбай келе жаткан Талант Алкулов Хайван аты Сарай Айгыр аттуу унаасы менен биринчиликти багындырды. Башындан фиништен кичине калып калдык. Машинелер батка кыргытып көрүнбөй калды да финиш. Оме старт. Айнек тосуп калды. Анан бир жерден столкновение болуп кетти. Ошол жерден проводка замыкание болуп бир жерден машина өрттөн кетип жатты. Ошол жерден токтоп бир 2-3 секунд причинасын таап устранили, поехали дальше. А калганын өзүңөр көрдүңөр. Вот. Ну, бир чети это выбранная тактика. Вот. Старттан кой берип, потом постепенно бирден нагонять, обгонять. Бул эми спортто калып калбайбыз. Эң биринчиден участиеде. Участие кичине волнение болду биринчиден, эмне болуп кетет деп. Анан отурдук, машинаны от алдык, кеттик. Вот. Ну, не первый раз такое. Бывает случай. Бул машина менен Казакстандан биринчи орун алып келгенбиз 2010 жылы. 2010 жылы Кубок Offroad Kings алган. 2011 жылда биринчи место алган дагы бир очередной соревнованиядан. Одним словом бул Сары Айгыр деп казактар айтып койгон. Өзүнүн айткан эмесин эметип атат, актап атат. Бул эми машина өзүбүз жасаганбыз. Жылын айтсам жүрөгүңөр түшөт, 90 же 89 билбейм. Вот. Мотор ходовкасы болсо эми свежий. Өзүбүз жасап, заказ менен алып келип, ошол эми мындай катышта машинени жасабасаң утпайсың. Жарыштын ар бир жеңүүчүсүнө 20,000 сомдон сыйлык жана кубоктор даярдалган. Ал эми эң жогорку байгеге Коргоо министрлигинин өзгөчө кубогу ыйгарылды. Катышуучулардын айтуусунда мындай мелдештер көп-көп болуп турса, спортчулар үчүн тажрыйба алмашуу болсо, көрүүчүлөр үчүн да рахат тартуулары анык.